Адистер Бишкекте бир күн жашоо, бир куту тамеки чеккенге барабар, ден соолукка зыян экен айтып жатышат. Акыркы жылдары Бишкек кышкысын адам саламаттыгына өтө кооптуу шаарлардын сап башына түшпөй келет. Ышка тумшуккан шаардыктарды арманы, активисттердин тынымсыз акциялары эмнеге бийликтин аракетинен майнап чыкпай жатат? Кыргыз өкмөтү бул маселени чечүүнү бүгүн баштабаса, эртең мынандай каражат кийип жашап каларыбыз алыс эмес. Азаттык бул жолу Бишкекти каптаган көк түтүн тууралуу сөз кылабыз. Биз менен болуңуз. Бронхума кыйын болуп атат да, аябай. Дем ала албай ушу кыйналып калып атабыз. Ачканда сразу эле жыт кирет. Булар нономикрон деп айтылат. Көзгө көрүнбөйт эч кандай. Дем алганда эле болду. Ошого кызыктар болгон адамдарды эле байытуу үчүн эле жасалган саясат болуп калды да. Катализатор деген калбай калды машинелерде. Өкмөттө экологияга жооп бере тургандар ушулар. Буларга 2 деген баа беришке ооз барбайт да, 0 деген баа бериш керек.